НТС каналын эфиринде жаңылыктар студияда Нуркамал Турсунбекова саламатсыздарбы. Бишкек жылуулук электр борборунун 90% 50 миллион долларга эле модернизациялоо болмок. Бул тууралуу башкы прокурор Өткүрбек Жамшитов бүгүн парламентте билдирди. Анын айтымында ЖЭПти оңдоо боюнча чечимди Сапар Исаков кабыл алып, жабдыкты кайдан алуудан бери кийилишкен. Модернизацияланы кыйла арзан эле ишке ашырса болмок, бирок 386 миллион доллар коротулган дейт башкы прокурор. Башкы прокурордун айтымында учурунда долбоор боюнча терең анализдерген эсептөөлөр болгон эмес. Оңдоп түзөө сапаттуу жүргүзүлгөндө эч кандай авария катталбашы керек эле дейт Өткүрбек Жамшитов. Ошондой эле ал Бишкек жылуулук электр борборунун модернизациялоодагы коррупция боюнча айыпталгандардын жашырылган мүлктөрү изделип жатканын билдирди. Алардын башка бирөөлөргө жазылган же офшордук аймактарда катылган байлыктары бар жогу банктык эсептери текшерилүүдө. Өздүк баасы жалпы 22 миллион доллар болгон 2 турбина 25 миллион акш доллардан орнотулган. Өздүк баасы жалпы 6 миллион 200 миң доллар болгон 2 генератор 8 миллион 400 миң доллардан орнотулган. Өздүк баасы 650 миң доллар. Долларды гана түзгөн тармактык суу жылыткычтын баасы 1 миллион 400 миң доллар эсептелген. 386 миллион долларга жеткизүү максатында негизсиз жоорлатып жазылган. Бул кылмыштын артында тургандар аны ачык айтпастан кылмыш иштерин жашырышып, тескерисинче өз иштерин эрдик катары көрсөтүп жатышат. Маселен, биз Бишкек жылуулук электр борборун модернизация кылгандыгыбыз менен ошол кышта шаарды толук кыйроодон аман алып калдык. Болбосо Бишкек шаары узак жылдарга жылуулуксуз, суусуз калып, жолдору да талкаланмак. Бирок ошол катастрофанын алдын алгандар бүгүн камакта олтурушат деген билдирүүлөрдү эч бир акылга сыйбаган, сыйбай турган курулай популизм дегенден башка кандай баалоого болот? Эгер ушунча кымбат баада модернизация туура жана сапаттуу жасалган болсо, ошол жылдагы эле эмес түндүк зонадагыдай кыш болсо да эч бир авария болбош керек эле. Белгилей кетсек, бүгүн парламент Бишкек жылуулук электр борбору боюнча токтомдун аткарылышы тууралуу маалымат угууда. Анда ЖЭПтеги авария, анын кесепеттерин жоюу, модернизациялоого кеткен 386 миллион доллар каражаттын сарпталышын териштирүү боюнча тиешелүү органдын өкүлдөрү баяндама жасашты. Былтыр январда парламентте депутаттык комиссия түзүлүп, сырттан алынган насыянын максаттуу пайдаланышын иликтеп чыккан. Анын жыйынтыгында Кытайдан келген кредит боюнча сүйлөшүү жүргүзүп, келишимдерди иштеп чыгып, ага кол койгон 30га жакын жетекчинин тизмеси түзүлгөн. Анын негизинде былтыр бир катар кылмыш иши козголуп, 10дон ашык адам камакка алынган. Алардын арасында мурдагы премьер-министрлер Сапар Исаков, Жантөрө Сатыбалдиев, мурдагы энергетика министри Осмонбек Артыкбаевтер бар. Жакында эле ушул иш боюнча мурдагы каржы министри Ольга Лавровага дагы айып тагылды. Буга байланыштуу тергөө аяктап, материалдар Бишкектин Свердлов райондук сотуна өткөрүлдү. Биринчи отурум 19 февралга белгиленди. Бишкекте таксистке кол салгандар кармалды. Алардын бири уюшкан кылмыштуу топтун мүчөсү катары каттоодо турат. 28 январда калыс ордо жаңы конушунун жанынан таңга маал 35 жаштагы жаранга кол салуу болгон. Кылмышка шектүүлөр Ош базарына жакын жерден таксиге отуруп, шаар четиндеги айылдардын бирине жеткирүүнү суранышкан. Алар калыс ордо жаңы конушуна жеткенде айдоочуга мылтык такап, унааны токтотууну буйруган. Таксист алардын колунан чыгып качып кетүүгө үлгүргөн. Кылмышка шектүүлөр анын артынан кууп бир нече жолу ок чыгарышкан. Бул фактыга байланыштуу адам өмүрүнө кол салуу беренеси боюнча кылмыш иши козголгон. Кармалган эки адам буга чейин уурлук, зордуктоо жана каракчылык боюнча соттолуп, түрмөдөн 2 ай мурда чыгышкан. Аварияга себепкер болгон милиция кызматкери автоунаасы жабыркаган адамга чыгымды төлөп бере элек. Бул тууралуу жабырлануучулардын бири жергиликтүү маалымат сайттарына билдирген. Анын айтымында келтирилген зыян 3000 сомго чукул, бирок аны кайтарып берүү боюнча эч ким байланышка чыкпай жатат. Анын айып жайында токтоп турган машинасын бирөө сүзүп кеткенин бүгүн эртең менен гана билген. Аварияга күнөөлүү адам чыгымды төлөп берет деп ишенип, жабырлануучу милицияга арыз жаза элек экен. Эскерте кетсек, 10 февралга караган түнү ыкчам кызматкер Айбек Сыдыков көчөдө баратып бир нече автоунааны сүзгөн. Андан кийин анын машинасын айып жайына алып баратканда тартип сакчысы качууга аракет кылып, ал жакта токтоп турган унааларды жабыркаткан. Милиция кызматкери Жогорку Кеңештин депутаты Камчыбек Жолдошбаевдин күйөө баласы экени айтылууда. Ал буга чейин бейбаштык беренеси боюнча 3 жылга шарттуу соттолгон. Бирок бул иш кийинки инстанцияда каралып жатат деген жүйө менен Айбек Сыдыков ички иштер органдарынан куулган эмес.
Çolpon Ata şaarında 12 yaşar kızdı zorduktagan adamdın cezası jeñildetildi. Mınday çeçimdi Issyk Köl oblastyk sotuga kabıl aldı. Bıltır mart ayında 54 yaştagı kişi 2006 jılkı törölgön öspürüm kızdı aldap, karolçunun bölmesine erişitip barıp zorduk satıp salgan. 12 yaştagı kızga karata güç koldonup kordogonun al kiyin moyununa algan. Bul boyunca rayondok sottun hükümü çıkıp kılmışka şektüü ömür boyu erkinden ajıratılgan. Бирок айыпталуучу тарап быйыл областтык сотко кайрылып, ФИМИДА өкүлдөрү жазасын жеңилдетип 14 жыл берген. Кыргызстан менен Өзбекстандын ортосундагы соода жүгүртүү боюнча эки өлкөнүн маалыматтары эки башка чыгууда. Ортодогу айырма 170 миллион доллардан ашат. Кыргызстандын статистика комитетинин маалыматы боюнча былтыр кошуна өлкө менен соода жүгүртүү 8% көбөйүп 336 миллион долларды түзгөн. Ал эми Өзбекстан тараптын билдирүүсүнө ылайык, товар айлантуунун көлөмү 481 миллион долларга жеткен. Ортодогу көп айырма кошуна өлкөдөн импортталган товардан чыгууда. Ал 170 миллион долларды түзөт. Ал эми экспорт боюнча дал келбестик 25 миллион долларды чамалайт. Мындай көрүнүштүү бажы кызматы ар бир өлкөнүн маалыматты чогултукмасы ар кандай болгондугу менен түшүндүрүүдө. Бюджеттин тартыштыгы ишкерликтин өнүгүшүнө өз алакасын тийгизүүдө. Себеби салык кызматы каражат чогултууда коюлган планды аткаруу үчүн ишкерлерден кийинки жылдын эсебинен акча талап кылып жатышат. Бул тууралуу ишкерлер коомчулугу менен депутаттар айтып чыгышты. Эске салсак, 2018 жылы бекитилген бюджет 6,5 миллиард сомго аткарылган эмес. Адистер муну өкмөттүн чыгымдарды кыскартуу, элге колдон келе турган убадаларды берүүгө батынбай жатканы менен түшүндүрүүдө. Ошондой эле өлкөдөгү көмүскө экономиканы жоюу жаатында иштердин жүрбөгөндө буга кошумча болууда дешет эксперттер. Бул турасында Мирбек Айтекеевдин материалында. 2018 жылдын бюджети 6 миллиард 633 миллион сомго аткарылбай калган. Тактап айтканда, өткөн жылдын бюджети 141,5 миллиард сом деп бекитилип, бирок 135 миллиард сомго гана чогулган. Бул маселе парламентте дагы көтөрүлгөн. Анда депутаттар өкмөттү бюджетти пландоону туура эмес жасаган деп сынга алышкан. Салык кызматынын тарабынан бардыгы план коюлган план 64 миллиард 433 миллион сом, аткарылышы 62 миллиард 65 миллион сом бардыгы чогултулду. Бажы кызматынын бардыгы салыктар жана бажы төлөмдөр 41 миллиард 671 миллион сом түздү, же коюлган план 43,5 миллиард сом 4,2% аткарылбай калды. Андан тышкары салык кызматы 2018 жылдагы планды аткаруу үчүн ишкерлерден алдын ала каражат чогулткан айтылууда. Тактап айтканда, кошумча нарк жана пайдадан түшкөн салыктар эрте эле чогултулган. Өкмөт өкүлдөрү бул маалыматты ырастаган да, төгүндөгөн да жок. Мен эми бүгүн финансы министрлигинин атынан суроого жооп бере албаймынбы? Бул сурооңузга мен жооп бере албайт экенмин, анткени ал салык кызматы өзү жооп бериш керек. Бирок болсо мен ойлойт элем, эгер болсо 19 жылдан алган болсо, анда толук аткарылыш керек. Биз азыр маалыматыбызда тескерисинче аткарылбай калды деп маалымат берип атпайбыз. Деген менен ишкерлер коомчулугу үчүн бул кабар жаңылык эмес. Алар буга окшогон көрүнүштөргө жыл сайын кабылышаарын айтышат. Бизнес бирикмелеринин өкүлдөрү ишкердиктин өнүгүшүнө буттосо турган мындай көрүнүштөрдү жоюуга аракет кылышкандыктарын, бирок андан натыйжа чыкпай келе жатканын айтышууда. Косвенные налоги, налог на прибыль. Пайдадан түшкөн салык кыйыр түрдө чогулта турган салыктарды алдын ала алуу кадимки көрүнүш эле болуп калган. Биз ишкерлер коомчулугу бул маселени бир нече жолу көтөргөнбүз, токтололу деп. Себеби бюджетке деп бизден таба элек каражаттарды алдын ала эле чогултуп алышып жатышпайбы? Бирок бизде бюджет тартыш болгондуктан алар алдын ала элек акчаны сүрөөгө же талап кылууга аргасыз. Бул көнүмүш адатты кантип токтотууну ойлонуп башыбыз маң. Анткени алдын ала каражат таап берүү өтө кыйын. Ошол эле убакта биздин чогулткан каражаттар кайсы мөөнөт үчүн деп алынып жатканы да белгисиз. Эл өкүлдөрү өкмөттүн бул кадамын өзүн өзүн алдоо же убактылуу соротуу катары баалашууда. Алар аткаруу бийлиги көпчүлүктүн көңүлүн алуу үчүн бюджетке ашыкча чыгымдарды киргизип, бирок аны аткара албай калуу тажрыйбасынан кетүү керек дешет. Депутаттардын пикиринде өкмөт чыгашаны кыскартуу жана көмүскө экономиканы ачыкка чыгаруу менен бул маселени чечсе болот. Ошо кесепеттер ошондой болот да. Биз алдын ала салыктарды алып алсак, ишкер киреше ала элек болсо, товарын сата элек болсо, анын алдын ала салыгын дагы алып алсак байкуштун, анын таптакыр эле жокко чыгарып же банкротко алып баратпайбызбы? Андан көрө расходту жасабай эле коелу,
ушинтип доход таап алып, алдын ала бизнесмендерди кыйнагандан көрө. Эгер ошо декабрда алдын ала акча чогултуп алсаң, да январда план аткарылбай калат да. А февральдыкын алып алсаң, анда февральдыкын аткарылбай аласың. А бюджет деген бул элдердин зарплатасы, пенсиясы, пособиясы. Акылбек Жапаровдун айтымында өткөн жылы бюджет аткарылбагандыктан 2019 жылдын бюджети 10 миллиард сомго кыскартылган. Эми муну ишкерлерге ашыкча жүк келтирбей эле аткарса болот дейт эл өкүлү. Андан тышкары Евразиялык экономикалык биримдиктин шарты боюнча кайсы бир өлкөдө өндүрүлгөн товар биримдиктин башка өлкөсүнө сатылганда кошумча нарк салыгы эки тарапта тең төлөнгөн учурда анын бири бизнесмендерге кайтарылышы керек. Бирок соңку 2 жылдан бери көпчүлүк ишкерлер миллиондогон чыгашаларын кайтарып ала албай жатышыптыр. Анткени буга бюджетте каражат жок дешет. Мирбек Айткеев, Александр Симонов, НТС. Акыркы сааттарга алынган жаңылыктар менен тааныштыңыздар. Саламатта калыңыздар.